Мен аты жөнүм Матраимов Муктар Али Каллакович, Кара Суу айылынын тургуну болом. Лейлек районунда Кара Суу айылынын. Мен балчылык боюнча өзүм ошондо окуганмын. 86-87 жылдары. Союз бузулганга чейин лескоздун, совхоздун арларын карадым. Мен союз бузулуп кеткенден кийин балчылык немем токтоп калып, азыр дагы 5 жыл, уже 6 жылдан бери дагы кайра şu балчылык боюнча иштеп атам. Мына жерде азыр семья арым бар. Ал жакта вагон бар, 60. Болгон жылы 3 тонна, 4 тоннагача бал алабыз. Бизде Баткен областы боюнча өтө балчылык оор. Биз көп көчөбүз. 8 жерге көчөбүз. Bizde ıslık boğunga байланыштуу bir жерде болгон эле 10 күн гүлдөп, bir жума 10 күн. Биз основной ала турган, бал ала турган жерибиз төө жайлоо деп болот. Спарсеттен алабыз. Анан акыр күздөрдө коен томок болот, тоо балы болот. Менде азыр Карпат кармачалар мурда. Азыр Карпат бар, Карника бар, Ваквас 3 борода. Былтыр жылы Карникадан bir 20 семья неметтим эле. Быйылгы жылга акыр күздө августта şu Карпаттын F1 деген маткасын алып койгом. Азыр bir 20дай бар. Быйыл көрөбүз эми салыштырып, биздин жерге кайсысын кайдуу болот. Ошонусун кармайбыз. Карпат, Карника, Ваквас азыр. Менде 3 борода бар. Ар бир иштин өзүгө ылайык түйшүгү болот. Арыда түйшүк көп, эми мындай эле коюп койсо адамдар ойлойт. Балды жийип келе берет деп. Бул балар өтө эмгекчил болот. Ээси дагы ошондой эмгекчил болуш керек. Ошол мисалы үчүн челекти, ящикти ачканыңда ар өзү суранат. Мага иш бер. Аны кийин көргөзүп берем силерге. Мисалы үчүн ага керек болуп калса язык тартып калат четинечи. Ошо менен рамка беришиң керек. Суш беришиң керек эрте жазда. Анан мына визатке неме асал көп келе турган болсо, ващина беришиң керек. Өзүгө ылайык иштери көп эми анын дагычы. Артыкчылыктарычы? Артыкчылыктары эми бал өтө таза болгондон кийин любой ооруң болсо жей берсең болот. Мисалы үчүн көп ойлойт, сахарга болбойт, давлениеге болбойт. Мен антип айта албайт элем. Менин аялымда сахары ham бар, давлениеси 4 маал эле жейт. Таза бал эчтемеге ооруга зыян келтирбейт. Чем азыркы лекарстволорго караганда şu бал жесем ошону жакшыраак неметет элем. Ач карын эртең менен жылуу сууга аралаштырып 1 чай кашык, кеч жатада 1 чай кашык. Ашказан оорулар болбойт эле. Анан мына давлениеда основной артыкчылык жерлери, мисалы үчүн ары чакса адамдын организми жакшы болот. Тромбтор кетет. Давлениеда. Мисалы үчүн менин аялым азыр давление болуп инсульт алган. Мен аны колдон акырын чактырат элем. Азыр тырмактын астынан чактырып атам. Уже колдору кыймылдап. Ары боюнча проект жаздым эле. 2 миллион 700 миңге. Анан бул кыргыз патентке өткөн экен. Кыргыз патенттен 1 миллион карады грант катары. Ящикти да быйыл жасадым өзүм. Мына немелерди уже заготовка кылып койдум, буюрса такталарды. Ящик жасаганга. Районго жазган элем немегечи. Şu ары боюнча. Анан райондон жөнөткөн экен кыргыз патентке 270 кишинин арасынан 40 киши 40 район 40 демилгеге 40 кишини тандап алган экен. Анан окудук 3 ай. Ошондон 40 кишинин ичинен 10 киши жеңүүчү болуп табылдык. Ошентип анан кыргыз патенттин 1 миллионун алдык. Жеңүүчү болуп табылып 1 миллион алганда ошону 97.500ге алдым астымактычы. Анан моргон углерез. Ал свет жок экен, свет болду көргөзүп берет элем. Ана калысаң 90 градус, 45 градус, 90 градус
45 градус кесет да булчу. Шунун жардамы мына рамкаларды жасадым, өзім жасадым быйылкы жылда. О, дадан рамкасы. Дадан. Мо полурамка. Азыр мага выгодный полурамка. Полурамкага асалыны албай эле өзүнү сатсаң дагы клиент көп экен. Огоч полурамкага. Себеби жеңил отурат. Монда 5 килограмм болсо, бул 2-3 килограмм болуп калат. Любой киши алып кете берет мончу. Кыргыз патенттин мага быйылкы жылга өтө чоң немеси дейди, пайдалары. Кыргыз патент өзүнүн кулачын жайып, ошол аймактарда дагы калкты тейлөөнү жакшы деңгээлге чыгарып жатат. Азыркы учурда ошол Баткен облусуна Кыргыз патенттин өкүлү болуп дайындалып, ишкерлер менен кызуу иштешип аткан учурубуз. Азыр сиздер күбө болгондой биз ошол Кыргыз патенттен жеңип алган бал арычылыкты өнүктүрүү долбоорунун мониторинг жүргүзүү максатында келип отурабыз. Долбоор менен иштеп аткан учурун менен таанышып, биз абдан кубанычтабыз. Ошол бизден жеңген долбоор буюрса өзүнүн ишин ийгиликтүү алып барып, калкка ушундай таза, экологиялык жактан пайдалуу, ден соолугуна, саламаттыгына жакшы таасирин берүүчү абдан жакшы сапаттагы балдарды өндүрүп атыптыр. Биз албетте ишкердин мындай ийгилигине абдан кубанычтабыз. Бул сыяктуу долбоорлорду Кыргыз патент буга чейин да каржылап келген. Атап айтканыбызда ошол облус боюнча 6 долбоорду каржылап, Баткен облусунда азыр өздөрүнүн ишмердүүлүгүн ийгиликтүү жүргүзүп жатат. Жана мындан ары дагы биз ошол ишкерлер менен тыгыз иш алып бара беребиз. Жыл сайын ушул 40 райондон 40 эмилге долбоору боюнча биз калкка жайылтуу иштери, кабарлоо иштери жана өтүнмөлөрдү толтуруу иштерине тыгыз жардам берип келебиз. Бизде иштеп аткан долбоорлор буюрса абдан жакшы деңгээлде иш алып барып жатат. Ящиктар рамочный, корпусной. Мына магазин болуп эсептелет. Мыналчы. Жана кичине рамка бар го. Мага эки коюлат. Мага корпусной болот. Мунун астында 10 рамка, матка иштейт. Үстүнө азыр мен көргөзөм, неме коебуз. Сетка. Мынандай сетка коюлат. Мындай сетка коюлат. Айткеч. Мындай болот. Мындай коюлат. Эки сетка. Будан матка өтпейт. Рабочий ар өтөт. Рабочий ар өтөт. Биз балдын убагында могон коебуз толгондон кийин. Балды мынага топтойт. Бу жерде бал алганда жакшы жери корпусный. Тукуму неме кошулбай таза бал алынат да. Бул толуп калса, мага толуп калса. Дагы бирди коюп коебуз. Мондойдан алып үстүнө-чү. Коюп көргөзөйүн. Так, клиент так. Бул толгондон кийин мына рамка толот да балга. Үстүгө дагы коебуз. Мондай кылып. Мунун үстүнө дагы салабыз. Мондайда. Рамкадан. Эгерде бунан болбосо, могу кыска. Мынарган полурамка, мондай дадан коюп кое беребиз. Мунун ордуга экөө койсоң, мына экөө. Мондайга бир дадан түшө берет. Чоң рамка. Эгер калсаң кичине рамка. Бул балга ыңгайлуу корпусной иштеткен.
Просто эми бизде вагонго гана болот, жерде койгон лыжактарды корпусуна кыла албайбыз. Себеби биз 10 жолу көчөбүз. Адам баарын билем деп айтыш кыйын, билгенден адам баласы да билбегени көбүрөөк. Сырлар көп экен бул бизнес боюнчачы. Биз көбүн түшүнбөйт экенбиз. Эми жакшы окуттуучуларды түшүндүк. Балды сатуу боюнча эми биз ал чет мамлекетке чыга элекпиз, ички рыноктар деле сатабыз. Мен өзүм базарга деле чыкпайм, үйдөн эле сатам. 3 тонна бал мен өзüm үйдүмдөн эле кетет, клиенттерим бар, өзүмө ылайык. Балдын килограммы мен 700дөн ылдый саткан жерим жок, 700дөн сатам. Ошого айтып кетет элем балчыларга. Таза бал, таза алгыла, таза саткыла. 300 сомдон аралашма саткычаң 700 сомдон таза бал сат. 3 тонна алба, 1,5 тонна ал. Ошо 3 тоннанын акчасы болуп калат.